Кыштын күнү кызыл коргоол суу ичкени жээктеги бадалдан сайга чыкты. Муздун үстүн кыдырып жүрүп, койругу көк музга жабышып калды. Ой эй, көк муз, бул дүйнөдө сенден күчтүү эч ким жокпу дейм, деди кыргоол. Жок, менден күчтүү жамгыр. Ал жаап келгенде заматта эрип кетем, деди көк муз. Асман карайып, жамгыр жаай баштады. Жамгыр келип, менден жер күчтүү. Канчалык көп жасам да заматта сиңип кетет. Жер күңгүрөнүп келип, акырын башын көтөрдү. Жер айтат, менден да кой күчтүү. Ал үстүмдү каптап, болгон күчүмдү тартып кетет. Шуудураган токой узун бойлуу элеске айланып пайда болду. Күчтүү деп өрттү айт, ал каптаса соройгон сөңгөгүм гана калат, деди токой. Жалыңдап өрт пайда болуп, шамалды эстеп коркконун айтты. Ал менден шамал күчтүү, ал соккондо кайра качарымды билбей калам, деди өрт. Шамал шамалдап келип, баарын сапырып жиберди. Канчалык соксом да көк жөп былк этип койбойт. Демек ал күчтүү, деди шамал. Жерден көк жөп өсүп чыга калып, күлүп карады. Мени күчтүү дейсиңерби? Мени кой басып жеп салат. Ошондуктан ал күчтүү, деди көк жөп. Жайылып жүргөн короодон кой келип, чөптү жеп тамшанып турду. Мени карышкыр кууп, канымды ичип кетет. Ал барынан коркунучтуу, деди кой. Карышкыр кунак басып келип, баарына көз жүгүрттү. Силер эмне деп жатасыңар? Баарыңар макоосуңар. Адам баарыңардан күчтүү, деди карышкыр. Адам келип, кыргоолго кылтак коюп тутуп алат. Адам музду балка менен уруп жарып сала алат. Жамгыр катуу жааса да, адам басып жүрө берет. Жерди бир жылда 2 ирет айдап, чарчаса да токтобойт. Адам токойду каалагандай кыйып, өз пайдасына жумшайт. Адам өрттү бир заматта өчүрүп сала алат. Шамалдын күчүн адам жарык чыгарууга колдоно алат. Адам көк жөптү чаап, үйүнө байлап кетет. А болсо койду союп, этин бышырып жеп коет. Табияттын бүт кубулуштары адамдын алдында баш ийет. Муз эрип, кыргоол куйругун бошотуп алып, кубанып жөө күкүн басты. Бул дүйнөдө баарынан акылдуу, баарынан күчтүү жан адам.
Anın küçüğü akılında.